Ритва мультимедиалық агенттігінен Гүлназ Мединова. Финансы министрлігі тарауынан түшкі қарызды төлеу үшін елден қаражат топтау бойынша мұйзам долбору дайырдалғандығы белгілі болды. Албетте қалағандар қаражат құтырса болып, бір ғошылы үшірді бұға қаршылардағы болып жатып. Айтайын дегенің, мамлекеттің қарызын елден шоғылтуының өзі туралы сіздің пікіріңіз қандай? Елден қаражат топтау бойынша мұйзам деген тура емес, мұйзам долбоору даярдалды деген мұйзам емес ал. Біз жөн гана каржы министри президенттин фонду деп шот ачты да банктан. Муну элдер суранды, бизнесмендер, колунда барлар, биз дагы баягы Кыргызстандын сырткы карызынан кутулуу үчүн салымыбызды кошолу деп суранган үчүн гана ачып койдук. Анан эми албетте каршылар дагы бар. Бирок каршыларды силер буга да силер да салымыларды кошкула деп эч ким кыйнабайт да. Эч кимди кыйнабайт. Бул жөн гана ошо элдин суранычы менен ачылды. Өткөндө жарыя болду, бирок баягы социалдык түйүндөрдө активдүү кетпей атат окшойт, мен көрбөй атам да. Анан муну биз сүйлөшөбүз. Бул ошондой максатта гана ачылды. Эч ким эч кимди кыйнабайт. Анан ошол жардам бергилериңер келгендер болсо, жиниңерди келтирбей эле койсоңор болот. Жардам берчилер бар да эми, элдин баары бирдей эмес да. Байлар бар, орто байлар бар, бизнесмендер бар, колунан келген мигранттар бар. Россия, Казахстан, Америка, Европада жүргөндөр. Мына ушулар үчүн гана ачылды. Ким өзүнүн баягы бити менен, өзүнүн немеси менен, каалоосу менен эгер жардам бере турган болсо деп. Биз муну ачпайт элек. Жөн гана ошол социалдык түйүндөрдө, анан мындай кайрылууларда оозэки, кат түрүндө кайрылуулар бизге аябай көп келип түшүп атат да. Ошон үчүн анан ачып койдук. Мына каалагандар жардам берсе боло берет. 7-кан